Паракорчулукту алдын алуу – мамлекеттин коррупцияга каршы саясатынын негизи. Паракорчулукту алдын алуу боюнча бөлүмдүн негизги милдеттери – коррупцияга каршы саясатты түзүү жана ишке ашыруу, бөлүмдөрдүн жана филиалдардын коррупцияны кабыл албоо ишмердигин колдоо болуп саналат. «Кыргыз темир жолу» улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын ишмердигинде мүмкүн болуучу коррупциялык тобокелдиктерди болтурбаңыз. Коррупциянын эң кеңири таралган жолу – бул кызматын же бийликти кыянаттык менен пайдалануу, коммерциялык пара алуу, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, пара алуу жана берүү оор кылмыштар экени эсиңизде болсун. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинде коррупциялык кылмыштарды жасагандыгы үчүн эркинен ажыратуу каралган. Мыйзамды бузба. Сизге белгилүү болгон бардык коррупциялык фактыларды төмөнкү телефон аркылуу билдириңиз: 0312 92 62 69, 0312 92 75 13.